Selamat Sarı Kırgız dili 2. klas Muğalim Sapar Kulaçın Aracak Bekavna. Selamat Sarı Baldar. Cağımdığı manaya kalıbı minin büngü sağıstı baştaybiz baldar. Barınarga cağımdığı manaya tartı olayımın. Anamesi büngü sağıstın teması meni tanışa ağız baldar. Büngü sağıstın teması sözdü kepte koldonu. Сүйлөп жаткан сөзүбүздү кепте кантип колдонсок болот? Ушул боюнча бүгүнкү сабактын темасында биз сүйлөшөбүз балдар. Анан эмесе сабактын максаты менен таанышып алгыла балдар. Сөздүн кептеги маанилүүлүгүн билишет. Сөздөрдү орундуу жана туура колдонууга карата тапшырмаларды аткарышат. Bugün biz sabahın maksatını, iki kanda maksatı koyduk bolder. Ne güzel biz sülüp çatkanda oyuzdu, tura, tak, okuluktu bir iş için biz sülüp köyüz çakşı, jana orundu boluş gerek. Bunu söz türde barız bir işimiz gerek bolder. Biz sülüp çatkanda sözlerdü orundu, jana tura kullanışımız gerek. Al üçün Сөз байлыгыбыз кенен болуусу зарыл. Ошондо оюбузду жеткиликтүү көркөм бере алабыз. Мына бүгүн биз ушун тегерегинде сүйлөшөбүз. Азыр мен силерге бул жерге биз сүйлөп жатканда сөздөрдү орундуу жана туура колдонушубуз керек дегенди ким кандай түшүнөсүңөр балдар? Силер билесиңер э, биз сүйлөп жатканда сөздөрдү Çarjay tele kullanırsak örsek andem ne otken sülü kevüs jetkiliktü jösa tüşünüktü bol bayğıdı. Oşul sebepten sözlerdü sülü kevüsde oyustu tuğra tak tüşünüktü aytış üçün emne kılışız gereken sözlerdü kepte tuğra paydalanğandı bilişiviz gereken baldar. Эм бул сүрөткө көңүл бургула, бул тема менен сөз түрдө байланыштуу. Бул сүрөттө Кайсыл жерде бул кайсы баланын сүйлөө кеби туура орундуу пайдаланды. Сөздөрдү туура пайдалануу менен башка бир адамга өзүнүн оюн айта алды же сүйлөй алды. Эки баланы көрүп турабыз сүрөттөн балдар. Эми карагыла. Сен азыр эмне кыласың? Суроо берип жатат э. Эми карагыла. Бул жерде экинчи бала биринчи балага жооп берип жатканда сөздөрдү туура пайдаланып туура жооп бере алды дейсиңерби? Жолсо мындай чыкканда сөздөрдү сөздөр орун тартиби менен туура айтылдыбы? Жообун окугула балдар мына. Суроо бер, сен азыр эмне кыласың? Мен барам үйгө азыр. Эми ушуну карагыла балдар. Бул туура деп ойлойсуңарбы? Кандай кылып жооп бериш керек эле бала? Бул жерде бала мен азыр үйгө барам деп жооп бергенде сөздөр орун тартиби менен туура жана өзүнүн жообу туура болмок. Эгерде биз мен барам үйгө азыр деген бул таптакыр эле туура эмес. Иштептериңерге туура жазганга аракет жасагыла балдар. Эми карагыла. Бул жерде сөздөр эмне себептен мен бул жерге сөз түркүмдөрүн да койдум. Кыргыз тилинде сөз түркүмдөрүн билесиң эле зататош, сынатош, санатош, этеш, тактош деген сыяктуу сөз түркүмдөр бар. Эми ошолор сөздөргө кандай тиешеси бар? Дегиле керекпи бул нерсе? Сөзгө көңүл бурсаңар, бул жерде биз айтабыз, окуучу китеп. Окуду иштеди. Саргыч ичке 5 экинчи. Карагыла эми бул жерде бул сөздөр эмне үчүн керек бизге? Окуучу китеп. Себеп бул сөздөрдүн могу жерде сөз түркүмдөрү менен биз айтып атпайбызбы мына? Ким эмне? Ким окуучу? Бул суроо окуучуга гана берилет. Китеп эмне? Китеп бул жансыз гана затка берилет. Ал эми бул жерде эмне кылды? Эмне кылды? Окуду. Эмне кылды? Иштеди. Бул сөздөр эмнеге берилет балдар?
кыймыл аракетке гана берилүүчү сөздөр болуп эсептелинет. Анан кийин саргыч ичке кандай, саргыч кандай, ичке канча, 5 канча, экинчи. Мына ушуларды туура пайдаланганга аракет кылыш керек. Сөз түркүмдөрүн биз жөн гана окуп жаткан жок экенибизди ушул жерден байкасаңар болот. Кээде ойлонуп калышыбыз мүмкүн, сөз түркүмүнүн бизге эмне кереги бар эле деп. Ошондо биз сөз түркүмүндөгү сүйлөөбүздө туура суроо берүүгө дагы пайдасы тиет экен балдар. Эми карагыла. Сүйлөө кепти өстүрүш үчүн бизде сөз байлыгы саягандай көп болуш керек. Ошондо биздин айтайын деген оюбуз бирөөгө бир кандай бир сүйлөмдү же болуп өткөн окуяны же көргөн нерсебизди түшүндүрүш үчүн эгерде биздин сөз байлыгыбыз көп болсо сүйлөө кебибиз да ошончолук жеткиликтүү түшүнүктүү так болот жана ошол көргөн билген маалыматты биз эмне кылат экенбиз так туура сөздөрдү колдонуу менен айта алат экенбиз. Бул жерде карасаңар мен силерге эки сөздү бердим. Айгүл окуду. Сөз сүйлөмдө сүйлөмдөгү эмне болду? Сөз орунду эле айтылды. Окуду Айгүл жосо Айгүлдү эле койгон жокпуз да, Айгүл окуду дедик. Эми биз ушул Айгүл окуду деген сөздү өзүбүздүн сөз байлыктарыбызга жараша ушул эле эки сөздү биз эмне кылышыбыз мүмкүн? Өзүбүздүн сүйлөөбүздө колдонушубуз мүмкүн сөз байлыгыбызга жараша. Карагыла. Айгүл китеп окуду. Мынада. Эмне кайсы сөздү китеп деген сөздү коштук балдар көрдүңөрбү? Биздин сөз байлыгыбыз өсүп жатат. Айгүл китеп окуду. Жана ошондой эле орундуу колдонуп жатабыз биз. Айгүл кызыктуу китеп окуду. Бул жерде кайсы сөздү коштук? Кызыктуу деген сөздү коштук. Дагы биздин сүйлөөбүз же айта турган оюбуз тагыраак болуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Дагы сөздөрдү кошо берсек болот экен. Айгүл кече кызыктуу китеп окуду. Эми баштагы түзгө айткан сөзүбүзгө караганда кайсы сүйлөөбүз аябагандай түшүнүктүү так болду деп ойлойсуңар? Биринчи көңүл бурууга Айгүл окуду деп койдук. Биз бул жерде так маалымат ала алган жокпуз. Айгүл эмнени окуду? Кандай эмне кылды? Кайсыл учурда окуганын биле алган жокпуз. Бул жерде окуду дедик, биз билдик экинчи сүйлөмдө китеп окугандыгын билдик. Анан ал китептин кандай экендигин билдик, кызыктуу экендигин билдик. Ал качан окуган экен, кече окуганын билдик. Бул жерде бүт жерде эмнелер колдонулат? Сөз түркүмдөрү колдонулуп жатат. Бул жерде Айгүл зат атооч ким, эмне кылды, окуду, этиш. Бул жерде кайсыны коштук? Дагы сөз түркүмү болгон зат атоочту коштук. Эмне окуду? Китеп. Кандай? Көрдүңөрбү? Сан атоочту коштук. Кече качан? Ушу деп биз өзүбүздүн сөз байлыгыбызды ушинтип өстүрө алсак болот экен. Ошол себептен сүйлөөбүздө сөз түрдө сөз байлыгыбыз орундуу жана так жеткиликтүү болуш үчүн биздин эмне болушубуз экен? Сүйлөөбүздө сөз байлыгыбыз жакшы болуш керек экен. Силер дагы үйдөн ушундай эки сөздү алып, ушул сыяктуу кылып өзүңөрдүн сөз байлыгыңарды кеңейтсеңер болот балдар. Эми бул жерден сүрөткө көңүл бургула. Сүрөттө 1, 2, 3 бала турат. Эми булар эмне жөнүндө сүйлөшүп жатат балдар? Көңүл бургулачы. Азыр окуп беремин. Ушул жерден кайсы баланын сөз байлыгы аябагандай жакшы, жолсо сүйлөөгө аябагандай сонун берилгенине көңүл бургула э балдар. Ии балдар, мүңгүлөрдү карагылачы. А мүңгү деген эмне? Мүңгү деген тоо башындагы карылар. Карала. Үч бала маектешип жатат. Бири бири менен маалымат алмашып атат. Биринчи бала мүңгүлөрдү карагылачы деди. Экинчи бала мүңгү деген эмне деген суроону берди. Үчүнчү бала мүңгү деген тоо башындагы карылар деп гана жооп берди. Эми ушул суроону экинчи бала түшүндү деп ойлойсуңар балдар?
Мөңгү деген тоо башында карылар деп койду бул. Түшүнүк алды деп ойлойсуңар булар? Эми буну аябагандай бир түшүнүктүү сүйлөө көздө сөз байлыгыбыздын баардыгын билген маалыматтардын баардыгын сөз байлыгыбызда орундуу сүйлөп бериш үчүн эми карагыла. Кандай кылып жооп берип жатат? Алар кышында да, жайында да эришпейт. Бул биринчи бала мөңгү жөнүндө маалыматы бар экен. Алар эмнеге эришпейт деп атат? Эми үчүнчү бала кененирээк өзүнүн сүйлөө көйүндөгү сөз байлыгы аябагандай көп экен. Бул баланы эмне байкасаңар, карагыла эми. Жайында алар эришет, бирок толук эрибей, кайра үстүнө жааган карлар топтоло берип, муз болуп тоңуп, мөңгүгө айланган. Бизге аны эже айтып берген. Мынакей, бул мөңгү боюнча бул бала сүйлөө кебинде кыска гана колдонуп койду, эми алар кышында да жайында да эришпейт деп койду. А бул бала эмне болду? Бул өзү түшүндү, бирок сүйлөгөндө сөздү аз эле колдонду дагы ушинтип жалпы айтып койду эле. А бул бала түшүнбөй калды. Алар эмнеге эришпейт? А эми эмнеге эрибегендигин бул бала толугу менен эмне кылып берди? Айтып берди. Мынакей ушул үчүнчү баладай кылып биз сүйлөө кебибизди өстүрүш үчүн сөз байлыгыбызды кеңейтишибиз керек экен. Сөз байлыгыбызды кеңейтиш үчүн балдар биз деген эмне кылышыбыз керек экен? Китептерди көп окушубуз керек, көп деген маалыматтарды алышыбыз керек ар жактан. Ошондо гана биз мына үчүнчү баладай болуп толугу менен гана жооп бере алабыз. Сөзсүз түрдө анан да ошондой эле мугалимдин жардамы бул жерде тийди деп айтсак жаңылышпайбыз. Эми дагы кандай жолдор менен биз сүйлөө кебибизди өстүрө алат экенбиз? Мен силерге азыр карагыла кыргоол деген чакан текст деп айтсам болот, силерге текст бердим. Эми ушул жерден кыргоол талааларда жашашат. Чын эле талааларда жашашат э? Бирок кандай талааларда жашайт? Уяны салышат. Кайсы жерге саларын билбей суя салышат экен. Куш кооз эттүү дамдуу дейт. Куш дейт. Куш эт кооз дейт. Эттүү дамдуу дейт. Коркунуч болгон кезде учуп душманына коргонушат дейт. Мына эми бул жерде бизге ушул текст түшүнүктүү болуш үчүн бизге дагы эмне керек экен? Сөздөр аркылуу толуктоолор керек болуп жатат балдар. Эми ар кимиңиз ойлонуңуз. Мисалы, кыргоол талаарда жашашат. Эми буга бизге сөз түркүм сөз түрдө жардамга келиш керек де. Кандай талааларда жашашат? Анан балдар ойлонгулачы. Кандай талааларда жашашы мүмкүн экен? Камыштуу талааларда жашашат. Уяны жерге салышат. Уяны жерге салат экен э кыргоолор. Бактын үстүнө же тоонун үстүнө же аскага эмес экен балдар. Куш кооз эттүү дамдуу дейт. Куштун жүндөрү кооз, эти дамдуу дейт. Коркунучу болгон кезде жапыз учуп душманынан коргонушат. Эми карагыла, мурункуга салыштырмалуу азыркы текстте кандай болуп калды? Аябай түшүнүктүү болдубу же? Мурунку эле мойдон калтырып койсок туура болот экен балдар. Азыр дагы бир жолу окуп берем, өзүңөр дагы байкагыла э. Кыргоол камыштуу талааларда жашашат. Уяны жерге салышат. Куш жүндөрү кооз, эти даамдуу, коркунуч болгон кезде жапыз учуп душманынан коргонушат. Азыркы толуктоо сөздөрдү толуктоодо биздин текст аябагандай түшүнүктүү жана окулуктуу болду деген ойдомун ойлойбуз э, баары ушундай ойдо калдык го деп ойлойм. Анан кийин маанилери бирдей сөздөрдү тапкыла. Биз кыргыз тилинде бир эле сөз бир нече маанилерди берет балдар, аны сөз түрдө билишибиз керек. Эгерде бир маанисин билбей калсак, экинчи мааниси менен ошону алмаштырып биз эмне кыла беребиз? Сүйлөй берсек болот. Маанилери бирдей сөздөр тапкыла дейт. Карышкыр мааниси бул жерде кайсы балдар? Ойлонгула. Киши, айыл, чогулуш, кыштак, бөрү,
жыйын алыш адам гана балдар кайсынысы бул жерде толук бири бирине маанилерине да алып келген сөздөр кайсылар бири сүйлөмдү карагыла карышкыр туура бөрүү деп да айтабыз карышкырды киши адам азаматсыңар айыл кыштак чогулуш жыйналыш булар маанилери бирдей сөздөр болуп эсептелинди балдар андан ары карагыла балдар сүйлөмдөрдөгү заттын атын билдирген сөздөрдүн мааниси окшош сөздөргө алмаштыргыла дейт гана бул жерде бул жерде зат аттоочу сөздөрдү мааниси менен дал келтиргенге аракет жасайбыз балдар жамгыр жаады аңгыча аң улоого чыкты асманда жылдыздар жымыңдайт жамгыр жаады дегенде кана дагы жамгырдан башка кайсы жамгырдын дагы кайсы маанилүү сөзү бар жаан мергенчи көктө жаан жаады балдар мергенчи аң улоого чыкты көктө жылдыздар жымыңдайт булар мына жамгыр жаан бири гана бир эле маанини билдирет мергенчи аңчы бир маанини тоюндурат көктө асманда бул дагы бир маанини билдирген сөздөр экен мына ушинтип биз эмне кылат экенбиз сүйлөө кебизде эмне кылат экен сөз байлыгыбызды ушинтип өстүрсөк болот экен балдар эми азыр биздин дагы сүйлөө кебизди аябай кандай өстүргөн сүйлөө кебизди укуктуу кылган бул макал лакаптар э макал лакаптардын маанисин түшүнүп оозеки кебиңерди колдонуп көргүлө жалкоого шылтоо көп ачуу душман акыл дос акылыңа акыл кош суу менен ойносоң чөгөсүң от менен ойносоң күйөсүң сен деген сенек сөз сиз деген сылык сөз билим алуу ийне менен кудук казгандай эми ошондой эле макал лакаптар менен да биз өзүбүздүн сөз байлыгыбызды кеңейтебиз э балдар ошону менен дагы биз балдар сүйлөө кебизде эгерде макал лакаптарды туура пайдаланган болсок анда силер азаматсыңар балдар анда ошону менен бирге эле сүйлөө кебизди биз дагы эмне менен байытабыз балдар тексттерди окуу менен сүйлөө кебиздеги сөздөрдү байыта алабыз азыр мен силерге үч уул деген текстти окуп берем көңүл бурго балдар үч аял булактын башында маектешип отурушкан эле бир аз илгериде карыя киши аялдардын өз балдарын мактагандарын угуп отурду аялдардын бири менин уулум ушунчалык жөндөмдүү ага бул жагынан эч ким тең келбейт өтө ийкемдүү жиптин үстүндө ойногонун бир көрсөңөр дейт аны уккан берки аял сөз талашып менин уулумдун үнүн бир уксаңар бул уул биякта эле калат дүйнөдө анын үнүндө үн жок болсо керек кудайдын бергени бу деп үч аял мактанып жатат э бул жерден да өзүбүзгө керектүү сөз байлыгыбызды алсак болот экен эми балдар үйгө тапшырма алабыз үйгө тапшырма бул жерден биз эмне кылышыбыз керек мен силерге айттым бүгүнкү темада темабызды түшүндүк болуш керек э өзүбүздүн сүйлөө кебизди орундоо жана сөз байлыгыбызды кеңейтиш үчүн эмне кандай гана нерселерди окусак кандай нерселер менен иштесек биздин сүйлөө сөз байлыгыбыз кеңейет экен эми бул текст эми балдар силер эмне кылышыңар керек текстин аягы кандай болуп бүтөт деп ойлойсуңар текстин аягында эмне болуп кетиши мүмкүн ушуну өзүңөр бир кызыгып текстин аягын эмне болот экен деп үч аял эмнеге мактанып жатат үчүнчү аял эмне үчүн унчукпай отурат үчүнчү аялдын баласы эмне өнөрү бар экен деген нерселерге көңүл буруп сөзсүз түрдө текстин аягын окуйт деген ойдомун биздин үйгө берилген тапшырма түшүнүктүү болду болуш керек деп ойлойм балдар текстин аягы кандай болуп бүтөт деп ойлойсуңар эки сабакта ушул боюнча текстти ушул текстти баштоо менен эмки сабакта сабагыбызды баштайбыз балдар ал эми бүгүнкү тема боюнча
Жалпы түшүнүк алдыңар. Ушу менен убактыбыз келип жетти. Саламатта калгыла балдар.